Bu menen koşulan tuğra ayt odat. Eğer de konkrettü kumtör dolboru jönde ayta turgan bolsok, kumtör başından ele korrupsiya menen başталган. Кыргызстан май коррупциянын баш атагатары кумтөрдү карасак болот да. Мен конкреттүү эле ошо ишкананы айтып атам. Биринчи кадам ташталгандары коррупция менен башталган. Ошол Акаев мушурунда эле каяктагы бир талаада калган Сиябека деген компания келип, анын башчысы Биришдейин Акаевдин эң жакын кеңешчиси болуп, алардын көздөгөнү ошо биздин кен байлыктарды талаптанып алуу боюнча болгон. Анын аркасында премьер-министр Насирдин Исанов каза болгон. Бир тыйын кошпостон ошол кумтөрдөгү жаткан алтын корун барымтага коюп туруп, миллиондогон акчаларды банктардан алышкан, алардын аны жасап аткан иштерине эч ким тоскоол болгон эмес. Наоборот, ага кошулуп алып жарышып, биздин ошол жерде премьер-министрлер, президент өзү баш болуп, вот ушундай кылмыштуу кумтөр долбоорун ишке киргизишкен. Андан кийин кандай болду механизмдер ар баар жаш баладан карыган аксакалдарга чейин белгилүү. Вот ошон эле уландысы катары келе жатат. Мен дайыма какшап айтып келгем. Эртеби кечпи баарыбир бул иш ачылат. Ачылганда абдан катуу ачылат. Ошон үчүн бул тиги мурда коррупциянын уландысы же андай мындай деген ордуна биз конкреттүү ушул кумтөр боюнча да турган болсок, бул өзү ушундай болуш керек болчу. Азыр Садыр Нургожоев баштаган бийликтин күчтүү эркинин натыйжасында гана болуп атат. Башка эч кандай эмес жок. Именно саясий эрктин. Бул бир. Экинчиден, ошол саясий эркти башкарган, баштаган президент өзү таза болуш керек. Буга чейинки президенттер кандай болуп аткан, балким азыр мына бул эмеде дагы айтаарбыз, талкууда дагы айтаарбыз, конкрет түрдө керек болсо цифрларды кошуп айтаарбыз. Менимче азыр ошол экономикалык коррупциянын эжеке мен туура айтты, саясий экономикалык деп айтат болчумун мен. Коррупциянын өз колдорунан келген болгон аракеттерин ошо кыргыз элинин бешенесине буйурган нерсени талаптанма менен болгон. Ошондуктан коррупциянын ошо жогорудан ылдый көздөй башталганы эң туура болуп атат.